Так, ассаламу алейкум, биздин YouTube көрүүчүлөр. Биз бүгүн мынабу Кызыл Айбек базарынын ылдыйындагы Кытай базарда, мына эски машина базарынын алдында мына жаңы ачылган курулуш материалдары ачылган, туугандар. Мына үстүнө жаңы түш кагаздар ачылып тур, туугандар, асма шамдар. Ушунун мына курулуш материалдары деген жерде Асылбек деген жигитибиз оптомго хозтовар таратат, розничный дагы. Мына шлангалардын түрү, туугандар. Силер каалаган шлангалар бар. Үйгө керектүү нерселердин баардыгы бар. Эң арзан жана сапаттуу товарлар бар. Келип ушул жерден соода кылсаңыздар болот, туугандар. Мына сиздер эмне кааласаңыздар, ошол нерселер бар. Бул жерде оптомго ошол Кадамжай району боюнча таратат ошол жигитчи. Краскалардын түрү, туугандар, мына болт, солт, электрод, сиздер издеген нерселердин баардыгы бар да, кыскасы. Келип ушул жерден соода кылыңыздар. А бул жакта Родекстин жана башкалар фирмалардын мындай үйгө керектүү шуруповерт жана башка нерселер бар, мына дрель. Бул жакта сантехнический краскалардын түрү бар, туугандар. Келип алсаңыздар болот. Номерлери ушул. А мынау шлангалардын каалаган размериңиздерди заводдон прямой дагы алып берилет, туугандар.